29 апрелде Көкташ айлы тараптағы оғатушыдан Уилдашевтер улуу баласынан алеми Кыргызстандын куралдуу күчтөрү жоокеринен айрылды. Исфана шаарындагы 20-21 аскердик бөлүгүнүн прапорщиги Бекзат Уилдашев мекен чегинде өз милдетин аткарып жатып, баатырларча курман болду. Түнү менен издедим, видео издедим, сүрөт издедим, каяктан күйөөм көрүнүп калат экен деп мен ойлодум. Түнү менен бир окопто жаткан болсо, чалсам түндө баягы чырагы тийип калса, атып койбосун деп корктум. Бирок чалдым, көңлүм не болуп. Частагыларга чалсам бирок алган эмес телефонум болорам. Бекзот Уилдашев 10 майда болгону 31 жашка толмок. 10 жыл мурда үйлөнүп 3 балалы болгон. Улуусу 7, ортончусу 5 жашта, ал эми кичүүсү 6 айлык болчу. Балам ал ата деп тил чыгарган эмес да ал. Ошо күнү сүйлөшкөнүбүздө эм айткан бир көрсөт, баламды күлүшүн бир көрсөт деген биз билбей калдык да. Чегара кызматынын атайын даярдыктагы бөрү тобунда айдоочулук милдетти аткарган Бекзот Уилдашевдин Көкташ айылына курал жарак жүктөп барганы айтылып жатат. Жоокер акыркы жолу 17-15'те достору менен сүйлөшүп, андан кийин эле жооп бербей калган. Ал айдаган машина Аксай тараптан ок атууга кабылып, 30 апрелде Исфанадагы үйүнө суук кабар келди. Эми ушундай ажалы экен да көрбөйсүңөр, мен бир ар кандай вариант болушу мүмкүн эле. Ошол колуна тийсе болот эле. Же өтүп кетсе болот эле, же бир темирге кагылып калса болот эле. Именно ушул ок бир эле ок, денеси таза эле, бир эле ок. Ушул бранжилетте да болсо деле ушул астынан кириптир да, колтугунун астынан именно боковойдон атышкан да эми, обстрел болуп аткан жердечи. Ушул жерде скорее всего калып калган да. Бекзот Дайыр Асанов атындагы Кыргыз мамлекеттик улуттук аскер лицейинде, андан кийин Ош шаарында жогорку билим алган. 2013 жылы Исфанадагы аскердик бөлүктө кызмат өтөй баштаган. Жакындарынын айтымында Бекзот бир гана Кыргызстанда эмес, үй бүлө мүчөлөрүн дагы коргоп жүрүп өттү. Ошондой эле дарбаза карап отуруп калам мен да, байкем кирип келет дейм, бирок кирип келе албайт деп да. Айтуучу мен үкөм уруш болуп калса билесиң да, мен өзүмдү мекеним үчүн жанын берип калышым мүмкүн, билесиң да, туралы дейт эле да. Мен тамашалашып айтат элем да, уруш кандай уруш деп тамаша билбейт элем, бирок бул сөздөрү чын болуп калдыбы, айтпайбы? Бекзот үйдүн улуусу болчу, өзүнөн кийин эки иниси, бир карындашы бар. Ал 2-3 жылдан кийин чегара кызматынан кетип, ишкерлик менен алектене турганын айтып жүргөн. Ой балам, ой балам, тапкан кызматтарыңды айтам эле, жаным балам, жаным балам. Бекзот сыяктуу мекенин коргоп жатып, эли жери үчүн курман болгондордун арасында 1991 жылы туулган Эсендур Кубанычбеков жана Нурсултан Маназбек уулу дагы бар. Алардын да сөйгө өздөрү туулуп өскөн айылдарда жерге берилди. Ошондой эле жараталгандардын 30'тан көбү аскерлер экени маалымдалды. Бул сүрөткө чегара кызматынын атайын даярдыктагы бөрү тобунун өздүк курамы тартылган. Анда Бекзот Уилдашев менен бир катарда 2019 жылы чегарадагы ок атышууда курман болгон Равшан Муминов турат. Ал дагы Бекзот жана башка курман болгон аскер адамдары сыяктуу мекен үчүн жан берген. Айбек Бийбосунов, Бектур Стамкулов, Азаттык, Баткен.